Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн мен сиздерге экинчи этаптагы чай, кофе жөнүндө айтып берейин. Бул биздин экинчи этаптагы чай, кофебиз красный лапсанг сушонг сортундагы красный чай менен арабика сортундагы кофе. Бул эки чай менен кофебиздин составында кордицепс деген Тибет тоосундагы өскөн жан сымалдуу тамырдын кошулган. Бул тамыр -40, +40 градуска чыдагандыктан, булардын иштөө системасы аябай сонун, кандагы тромбторду, канды тазалап берет, кандагы вирустарды, вирус чыгып калгандарга, раковый клеткалардын алдын алат. Ошондой эле эң назик биздин ички организмибиздеги жүрөк ооруларына, сүрөтүндө көрүнүп тургандай эле, карди бул жүрөк дегенди түшүндүрөт, жүрөк ооруларына аябай сонун жардам берип атат. Ошондой эле дагы иммунитеттерибизди көтөрөт, грипптердин алдын алат, ашказандагы, ичтеги ооруларды, ошондой эле бөйрөктөгү, боордогу, печеньдеги таштарды зара аркылуу майдалап чыгарып берип атат. После опресса жардам берет. Эң сонун калыбына келтире турган биринчи этаптагы чай, кофебиз ушул. Буну биз таш талкалагыч, снайпер деп коебуз. Себеби биз кечеги биринчи этаптагы чай, кофени ичкенден кийин ушул эки чай, кофе калган каткан биздеги ичибиздеги шлактардын баардыгын ушул жок кылып чыгарып берет. Бул чай, кофелерибизди кичинекейлерден баштап чоңдорго чейин ичсе болот. Ошондуктан кыскача эле айтып кеттим. Суроолоруңуздар, вопросторуңуздар болсо, личкама чыксаңыздар болот, чалсаңыздар болот. Ошол жактан толук маалымат аласыздар. И биздин офиске келсеңиздер, офистен да толук маалымат аласыңыздар. Мени укканыңыздар үчүн чоң рахмат.